Саламатсыздарбы. Сиздин канал МТС-те жаңалыктар маалымат кызматы, студияда Алтынбек Бедилов. Ош областынын Өзгөн районундагы Нечке суу айылынын Топ жаңгак участкасында жер көчкү алдында калган үй бүлөнү чыгаруу иштери убактылуу токтоп турат. Буга куткаруу аймагында катары менен 3 жолу жер көчкү жүрүп, дагы ылай топурак жылып кетүү коркунучу пайда болуп жатканы себептешет Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин өкүлдөрү. Эске салса, кече күнү таңга мал узундугу 800 метр, бийиктиги 15 метрге жакын жер кыртышы жергиликтүү тургун Өмүрбек Эгемкуловдун үйүнө басып калган. Көчкү алдында калгандары бир үй бүлөнүн 6 мүчөсү болсо, алардын 4-өө балдары. Учурда жер көчкү жүргөн аймактагы мектептин стадионуна чатырлар тигилип, аларга кооптуу тилкелерде жашагандар убактылуу көчүрүлүүдө. Эвакуацияланган жашоочуларга жылытуучу мештер жана гигиеналык каражаттар жеткирилген. Ошондой эле кошумча дагы 20 куткаруучу ишке тартылды. Жар баскан мен бир тууган 5-6 жыл болуп калган келгенине. Анан саат 4-төн 15 өткөндө жандайлар өтүп барышты. Келсек караңгы экен, эчтеке көрүнбөдү. Ошондон бери издеп атабыз, таппай атабыз. Чек суранган. Чалгандан кийин суранган да чекти. Мурда үй бар эле, анан чек 2-3 жолу кайрылды. Анан мына болуп аткан да, чыкпай аткан чек. Президент Алмазбек Атамбаев бүгүн Өзгөчө кырдаалдар министри Кубатбек Бороновду кабыл алды. Анда министр жер көчкү жүргөн аймактагы кырдаал боюнча маалымат берип, жергиликтүү тургундардын коопсуздугун камсыз кылуу үчүн көрүлүп жаткан чараларды белгиледи. Бороновдун айтымында учурда куткаруучулардын күчү менен жашоого коркунучтуу болгон аймактардын тургундары коопсуз жерлерге көчүрүлүүдө. Ошондой эле Нарын областынын Ат-Башыр районундагы Аксай өрөөнүндө түзүлгөн оор кырдаал боюнча да мамлекет башчысына маалымат берилди. Белгилей кетсек, бул аймакка калың кар түшүп, катуу шамалдан жолдордо күрткүлөр пайда болуп, трассалар жабылган. Президент болсо өз кезегинде жаратылыш кырсыктарынан жабыр тарткан адамдардын коопсуздугун камсыз кылып, калк арасында түшүндүрүү иштерин күчөтүүнү тапшырды. Бүгүн таңкы саат 6-лар чамасында Бишкек-Ош автожолунун 249-252 жана 255 чакырымдарында кар көчкү түшүп, трасса жабылды. Учурда жолдон жеңил унааларда, оор жүк ташуучу унааларда өткөрүлбөй, Сосновка жана Арал өткөрмө бекеттери толугу менен жабык турат. Стратегиялык жол качан ачылары белгисиз, бирок саат 16:00 чейин жолдун бир жагы ачылып калышы мүмкүн экендиги айтылууда. Бирок Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин адистери айдоочулардын жолго чыкпай туруусун өтүнүүдө. Ал арада Өзгөчө кырдаалдар министрлиги жаап жаткан жана күтүлүп жаткан жаан-чачынга байланыштуу Кыргызстандын тоолуу райондорунда, тоо жолдорунда, ашууларда, капчыгайларда кар көчкү жүрүү коркунучу бар экенин эскертишти. Жолдорго кар күрткүлөрү топтолуп, тайгак болору белгиленүүдө. Мындан улам айдоочулар унаалардын ортосундагы 500 метр аралыкты сактоого тийиш. Ал эми бүгүн эртең өлкө аймагында мезгил менен жаан жаап, батыштан шамал согуп, ылдамдыгы секундуна 4-9, айрым учурда 14 метрге жетиши ыктымал экендиги белгиленди. 20 күн мурда дайынсысы жоголуп изделип жаткан 4 жашар Лидия Кашкарованын сөөгү табылды. Бул тууралуу Чүй областтык ички иштер башкармалыгынан билдиришти. Жоголгон наристе Ысык-Ата районунун Ивановка айылына жакын жердеги суудан табылган. Алдын ала версиялар боюнча бөбөк чөгүп кеткен. Эске салсак, 4 жашар Лидия Кашкарова 7 марттан бери дайынсыз болуп жаткан болчу. Наристени издөө иштеринен натыйжа чыкпай, райондук милиция кийинчерээк адам уурдоо беренеси боюнча кылмыш ишин козгогон болчу. 26-сы 9:30 чамасында ошактын жашоочусу таап алып, Ысык-Ата район ички иштер бөлүмүнө, нөмөт бөлүмүнө маалымат берген. Ыкчам тергөөтөө окуя болгон жерге кароо жүргүзүшүп, денесин кароо учурунда эч кандай баягы жаракаттар аныкталган жок бүгүнкү күнү. Бүгүнкү күндө баягы бардык соттук медициналык экспертизалар дайындалды. Ошол соттук медициналык экспертизанын жыйынтыгы менен кыз кандай сууга чөгүлгөнбү, кандай ошондой соттук медициналык экспертизанын жыйынтыгы менен гана биз билебиз. Садыр Жапаровду бошотууну талап кылып митингге чыгып, тартип бузган 12 кишиге карата кылмыш иши козголду. Алар бейбаштык кылган, бирөөнүн мүлкүн атайын талкалаган жана бийлик өкүлүнө кол салган деп айыпталууда. Булардын арасында Садыр Жапаровдун уулу, ага-инелери жана Россиянын жарандары дагы бар. Митинг учурунда бир милиция кызматкери оор жаракат алган. Аймактык тескөөчүнүн башына таш тийип, ооруканага жеткирилген.
Мындан тышкары 8 тартип сакчысы таяк жеп, кийим-кечелери тытылган. Өткөн ишемби күнү кыргыз-казак чек арасында УКМК тарабынан камакка алынган Садыр Жапаровду бошотууну талап кылган митинг уюштурулган. Акция жаңжал менен коштолуп, милиция асманга 2 рет ок атып, чогулгандар күч менен таркатылган. Кененирээк Элизат Эркин айтып берет. УКМКнын алдындагы митинг учурунда баш аягы 105 киши кармалган. Алардын 64-ü 2ден 5 суткага чейин камалды. 12сине административдик протокол түзүлүп, айыппул салынган соң бошотулган. Калгандарына түшүндүрүү иштери жүргүзүлүп, эскертүү берилген. Решетка турган ошол решеткаларды милиция өкүлдөрүнүн колдорунан жулуп алып, ыргытып, милиция өкүлдөрүн таш менен уруп, жана өздөрү даярдап келген 1,5 метрдеги таяктар бар экен, ошо таяктар менен коюлуп, биз 20 мүнөт күттүк, 20 мүнөттү Садыр Жапаров чыгарган жок. Биз азыр зданиянын ичине киришибиз керек деп, биз ушу зданиянын ичинен Садыр Жапаров чыгарышыбыз керек деп, ошо кол салуу башталды. Ошол кезде уже кармаганга туура келди. Кагылышуу учурунда 7 митингчи жабыркаганы айтылууда. Алар дарыгерлерге кайрылып, медициналык кароодон кийин үйлөрүнө кеткен. Мындан тышкары 1-май райондук ички иштер бөлүмүнүн тескөөчүсүнүн башына таш тийген. Учурда ал ооруканада. Ошондой эле 8 патрулдук милиция кызматкери жеңил жаракат алып, кийим-кечелери тытылган. Ага кошумча муниципалдык автобустун терезе каалгалары талкаланган. Учурда бул иштерге байланыштуу дагы күнөөлөр аныкталууда. Ал эми митинг учурунда ызы чууну баштап, милицияга кол салууга чакырган 12 адамга карата 3 берене боюнча кылмыш иши козголду. Алар бейбаштык кылган, бирөөнүн мүлкүн атайын талкалаган жана бийлик өкүлдөрүнө кол салган деп айыпталууда. Кылмыш иши козголуп, камакка алынган 12 кишинин ичинде Садыр Жапаровдун 20 жаштагы уулу Рустам Жапаров жана агасы 2 аталаш иниси бар. Бул жерге алып келип 12 адам боюнча тергөө амалдары жүргүзүп жаткан кезде бүгүнкү күндө билинди 4 адам ошо Жапаровдун туугандары, өзүнүн жакын. Булардын фамилиялары да Жапаров. Азыркы күндө. Калгандары болсо ошол жерге катышкан адамдар. Кыргыз Республикасынын жарандары бар, Россия Федерациясынын жараны бар экөө. Бүгүн бул 12 адамдын баш коргоо чарасы каралат. Ал эми алардын камакка алынышына себепкер болгон Садыр Жапаровдун кече күнү баш коргоо чарасы өзгөртүлдү. Эми ал тергөө бүткөнчө номер 1 СИЗОдо камакта болот. Жаза аткаруу кызматынан кабарлашкандай, Садыр Жапаров атайын камерага киргизилген. Жогорку кеңештин мурдагы депутаты ишемби күнү Казакстандан Кыргызстанга өткөндө Ак жол бекетинде УКМК тарабынан колго түшкөн. Садыр Жапаров 2017 жылдын 25 мартында кылмыш жаза кодексинин 227, 341, 113 жана 234 тагыраак айтканда адам өмүрүнө коркунуч келтирүү, барымтага алуу, ээн баштык, бийлик өкүлүнө күч колдонуу беренелери боюнча козголгон кылмыш иштин алкагында УКМКга алынып келинген. Иликтөөнүн жыйынтыгында 26 мартта 1-май райондук сотунун чечими менен Садыр Жапаровдун баш коргоо чарасы аныкталып, тергөө бүткөнчө номер 1 тергөө абагына камакка алынды. Садыр Жапаров 3 жыл мурда чет өлкөгө чыгып кеткен. Ал 2013 жылдын 7 октябрында Каракол шаарында митинг учурунда өкмөттүн Ысык Көл областындагы өкүлү Эмилбек Каптагаевди күчтөп машинага салып, барымтага алууну уюштурган деп айыпталууда. Элизат Эркин, Турманаз Бакешев, НТС. Айтылуу Кентавр тасмасынын улуттук премьерасы кече күнү болуп өтүп, бул иш-чарага зал толо кино сүйүүчүлөр келишти. Фильмди көрсөтүү учурунда келген коноктордун арасында көзүнө жаш алган көрөрмандар дагы болду. Башкы ролду фильмдин режиссеру Актанарым Кубат өзү аткарган. Тасманын каарманы аркылуу бүтүндөй улуттун көйгөйү чагылдырылган. Эске сала кетсек, Кентавр тасмасы жалпы Азия өлкөлөрү арасынан Берлинале аталышындагы эл аралык кино фестивалына тандалып алынган жалгыз көркөм тасма. Эми ал 31 марттан тарта кинотеатрларда көрсөтүлө баштайт. Өлкөнүн атын алыска чыгарып келген Кентавр тасмасынын улуттук премьерасы кече күнү болуп өттү. Маданий самалыкка өлкөнүн алдыңкы кино жаратуучулары, кинокритиктери, эмгек сиңирген артисттер келишкен. Ошондой эле кино сүйүүчүлөр да зал толуп атпай турушту. Көптөн бери күттүргөн Кентавр кинотасмасы бүгүн өз мекенинде көрүүчүлөр алдына алгачкы жолу тартууланды. Фильмдин мазмуну тууралуу кыскача айта турган болсок, Кентавр тасмасынын башкы каарман аркылуу жалпы кыргыз жуучулугубуздун бүгүнкү күндөгү олуттуу көйгөйү чагылдырылган. Башкы ролду фильмдин режиссеру Актанарым Кубат өзү чагылдырган.
Тасманы көрсөтүү учурунда келген коноктордун арасынан фильмден таасирленип көз жашын тыя албай отургандарды көрүүгө болду. Фильм башкы каармандын ысымы менен аталган. Кентавр бир кезде кыргыздар тулпарларды кор тутканы үчүн Кудайдын каарына калган деген ишени менен жашайт. Ал өз элинин улуттук баалуулуктарын сактап калышына жан өрөп, бүлүк аргымактарды уурдап, аларды эркиндикке кое бере баштайт. Бирок бул кылган иши билинип, акырында коомдон куулуп чыгарылат. Тасманын соңунда фильм тууралуу пикирлер айтылды. Коноктор тасмадан алган таасирлер менен бөлүшүп, бир убактагы кыргыз керемети кайрадан жанданып келе жатканын белгилеп өтүштү. Ошол жерде менин көзүмөн жаш төгүлдү, бирок көзүмөн жаш төгүлгөн менен жүрөгүмдө канап турду. Абдан бир терең маанилүү, бир кызык образды жаратыпсың. Бүгүн ушу мен Төлөбөш Океевдин киносунун уландысын көргөндөй болдум. Ошонун кинолорунун жити келди. Это авторское кино, он не изменяет своему. Негизинен актан тарткан фильмдер өзгөчөлөнүп турат. Бул иреттагы ал жараткан Кентавр тасмасы терең мааниси менен айырмаланыптыр. Бул автордук фильм көрүүчүлөрдү ойго салат. Автордун дагы бир өзгөчөлүгү ушунда. Тасма бардык жагынан жогорку деңгээлде тартылган. Качандыр бир Чыңгыз Төрөкулович Айтматов баштаган кыргыз кереметин кийинки муун улантып жатканына кубанып турам. Бул абдан жакшы жөрөлгө. Ал эми фильмдин режиссеру Актанарым Кубат тасмада дин маселеси камтылгандыктан коомчулук арасында талашып тартышуу жаралабы деп чоочулап турганын жашырбайт. Бирок бул көркөм фильм аркылуу кыргыздын улуттук каада салтарын сактоого чакырдык дейт режиссер. Ушундай атка конуп калып турум, менин тасмаларымдын баары жөн кабыл алышпайт да, дайыма чыр-чатак менен кабыл алат да. Бирок мен ойлойм чыгармачылык кишилер ар кандай пикирди жараткан кишилер болуш керек. Анан если сен чыгарма жасасаң, анан сен жөнүндө эч ким айтпай койсо, менимче бир чыгарма же болбой калды, же чыгарманын бир чоң кемчиликтери бар деп ойлойм. Бирок бир убакта түшүнөт го деп ойлойм да. Эске сала кетсек, Кентавр тасмасы Берлин шаарында жыл сайын өткөрүлүүчү Берлинале кинофестивалында тандалып алынган. Бул фильм жалпы Азия чөлкөмү боюнча аталган фестивалга катышкан жалгыз тасма. Эми фильм 31 марттан тарта бардык кино сүйүүчүлөр үчүн тартуулана баштайт. Кайыр Желөбекова, Бакыт Кошалиев, НТС. Жаңалыктар менен тааныштыңыздар, саламатта туруңуздар.